Баарыбыздын күткөнүбүз адилеттүүлүк. Адилеттүүлүк чечим чыгарууну, мыйзамдуу чечим чыгарууну талап кылабыз. Провокаторлорду кол туткучтар карматпагыла. Бул Атамбаев жүрген кишилер. Катаган дедиңиз. Bir minut. Hukuk korgoo organlar jaka kelсеңиздер, бул Атамбаев. Boşlandık! Ayzadeçe geliniz, kalsın sözünüzü kullandı veriniz. Урматтуу мекендештер, урматтуу партиялаштар, урматтуу биздин колдоочулар. Биринчиден баарыңыздарга келип бергениңиздерге чоң рахмат. 2 жылдан ашык мамлекетибиздин өнүгүшүнө чоң салым кошкон жарандарыбыз, чыгаан саясатчыларыбыз Текебаев, Чотонов, Жапаров жана башкалар бүгүнкү күнгө чейин күнөөсү жок абакта жатышат. 2 жылдан ашык адилеттүүлүктү биз партиялаштары, жөнөкөй адамдар, үй бүлөлөрү, өзгөчө балдары жалпы Кыргызстан күтүп келдик. Үмүтүбүз өчүп бараткан үчүн бүгүн ушул митингге чыкканга аргасыз болдук. Бүгүн бул жерде мамлекетибиздин 7 дубанынан элибиз чууруп келишти. Абактагы чыгаан инсандарыбызды куткарууга кечигип баратабыз деп. Жаңы президент келди, жаңы мыйзам кабыл алынды, жаңы жагдайлар табылды. Өзгөрүү болуш керек. Бүгүн биз бирдикте өзүбүздүн оюбузду ушул жерден айтып, талаптарыбызды коебуз. Урматтуу мекендештер, азыркы сөздү Жогорку Кеңештин Ата Мекен фракциясынын лидери депутат Шыкмаматов Алманбет Насырхановичке берилет. Урматтуу мекендештер, урматтуу калайык. Биз бүгүн сиздер менен Конституцияда жазылган, Конституцияда каралган өзүбүздүн укугубуздан пайдаланып, өзүбүздүн укугубузду ишке ашырып, тынчтык митингине чогулуп, бүгүн биз сот бийлигине элдин атынан, силердин атынан кайрылып отурабыз. Бүгүн биз мамлекетте мыйзамдын жогорку күчү орносун, мамлекетте мыйзамдуулук, адилеттүүлүк, калыстык, тең салмактык болсун деген уран менен чыгып атабыз. Мамлекеттин өнүгүшүнө мыйзамдын жогорку күчү чоң таасир берет. Ал эми мыйзамдын жогорку күчүн камсыз кыла турган институт, бийликтин бутагы бул сот бийлиги болуп саналат. Мамлекетте, коомдо мыйзам кынтыксыз иштеген гана коом алдыга өнөгөт. Ошол коомдо гана адилеттүүлүк болот, калыстык болот, элдер бакубат жашайт. Эгерде балдарды мугалимдер окутса, ден соолукту врачтар караса, коопсуздукту укук коргоо органдары караса, ал эми мыйзамдын жогорку күчүн сот бийлиги орнотот. Ошондуктан биз сиздер менен бүгүн сот бийлигинин астына, жогорку соттун астына келип, сотторго, эл шайлаган сотторго, эл баккан сотторго мыйзамга гана баш ийип жашоону, мыйзамга гана баш ийип чечимдерди чыгарууну, бейгүнөө адамдарды отургузбоону, бейгүнөө адамдардын мүлкүн тартып албоону,
Bireylerdin biznesini tartып alбоону мындан ары токтотууну талап кылып чогулуп атабыз. Конституция боюнча бийликтин бирден бир ээси бул эл. Эл өзүнүн үнүн бийликке ушинтип жеткизет. Кат жазуу, телефон чалуу, майнап чыкпай калганда элдер ошентип тынчтык митингине чогулуп, элде болуп аткан көйгөйдү бийликтегилерге ушинтип угузат. Бийликтин ээси эл. Мына кечээ Кызыл Омполдо уран казып атканда Россия компаниясы эл өзү демилге көтөрүп, эл токтотуп калды. Элдин үнүн угуп, өкмөткө чечим кабыл алды. Кызыл Омполдогу уран казуусу токтолсун деп. Демек, элдин күчү биримдикте. Элдер интернет аркылуу кол кармашып, бирдиктүү күчүн көрсөтүп, сивилдүүлүк жолу менен бийликке кечээ таасир берди. Эгерде эл Кызыл Омполдо чогулуп, тынчтык митингин өткөрүп, соцсеттер аркылуу өзүнүн укугун билдирбегенде, өкмөт анын байкамакта эмес, уран казыла бермек. Ошондуктан урматтуу мекендештер, ар бириңиздердин үнүңүздөр, ар бириңиздердин пикириңиздер, ар бириңиздердин аң сезимиңердеги, акылыңардагы, жүрөгүңөрдөгү чыккан тилек, ой мүдө сөзсүз түрдө бийликке таасир бериш керек. Бийлик эл менен эсептеш керек. Мына Текебаевди, Садыр Жапаровду, Чотоновду бийликке сын айткан үчүн, бийликтин өзүн билемдигин токтоткула деген үчүн, бийликтеги коррупцияны айткан үчүн, Кумтөрдөгү маселени ачык айтып чыккан үчүн, президентти сындаган үчүн камалып отурат. Аны калай калк жумурат. Жалпы элдин бардыгы билет. Ошондуктан урматтуу мекендештер, биздин бүгүнкү талап сот адилеттүүлүгүн орнотуу, президенттен сот реформасынын аягына чыгууну талап кылабыз. Биз бүгүн сиздер менен баарыбыз биригип, үнүбүз бир жерден чыгып, тилегибиз бир жерден чыгып, мындан ары соттор мыйзамга гана башыйып, адилеттүүлүк, калыстуулук менен чечим чыгаргыла. Индира Жолдубаева, Абдисегизбаевге окшогон бийликтен кыянаттык менен пайдаланып, президентке каршы чыккан адамдарды, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн сүйлөгөн адамдарды камаганды мындан ары токтот деп биз талап кылабыз. Мындан ары кайсы гана саясатчы, журналист болобуз, саясатчы, карапайым адам, ким гана болбосун, бийликке сын айткан үчүн камалбаш керек. Бийликтин кемчилигин айткан үчүн эч ким жоопко тартылбаш керек. Шылтоолор изделип табылбаш керек. Айыл өкмөтүнөн баштап райондорго чейин, облустарга чейин ачык айткан адамдар, элдик адамдар, демократ адамдар эч качан куугунтукталбаш керек. Эгерде биз ушул бийликте болуп аткан көйгөйдөрдү айыл өкмөттөн баштап парламентке чейин куугунтактаганга жол берип койсок, биз сөз эркиндигин жетишкен демократиябызды өлтүрүп алабыз. Бит авторитардык системага жол берип, аяк отуруп, кул сымал адам болуп калабыз. Ошондуктан биз жарандар, Кыргызстандын жараны жет деңгээли бийик адамдар деп эсептейбиз. Биз эч качан өзүн билемдикке, мыйзамды буйдалаган төө кылганга, мыйзамды, прокурорду, сотту, милицияны чөнтөк кылганга биз жол бербейбиз. Анткени биздин элдин аң сезими күчтүү, аң сезими жетилген. Биз бүгүн сиздер менен соттордун, Текебаевдин, Чотоновдун, Садыр Жапаровдун ишин адилеттүү карагыла деп чакырат элек. Кудайдан корккула деп чакырат элек. Мыйзамдан корккула деп чакырат элек. Тарыхтан корккула деп чакырат элек. Анткени бүгүн болбосо эртең булардын баарына баа берилет. Ушул биздин үч азамат, мындан тышкары дагы башка саясий куугунтуктагылар жүрөт. Аида Салянованы болбос бир мыйзамдуу кагаз үчүн, мыйзамдын талабын аткарган үчүн кесибиген соттор. Ошол соттор басып жүрөт. Ал эми мыйзамсыз чыгарган соттор, адамдын убалына калган соттор, бирөөнүн менчигин тартып алган соттор сөзсүз түрдө мыйзам алдында тийиштүү жообун алмайынча сот реформасы эч качан жүрбөйт. Биз, урматтуу мекендештер, бүгүн сиздер менен Конституциядагы укугубуздан пайдаланып, тынчтык митинг кандай өтөт? Биз кандай маданияттуу элбиз? Биз кантип тынчтык жолу менен өз укугубузду коргоп аларыбызды көрсөтөбүз. Биз бүгүн тынчтык митинг кандай болуш керек деген үлгүнү көрсөтөбүз. Биз сиздер менен бүгүн Чотоновдун, Текебаевдин, Садыр Жапаровдун
эркиндикке чыгуусун талап кылабыз. Мына кечээ парламентте Кыргыз Республикасынын баш прокурору отчет берип жатып, мына баарыңыздар күбө болдуңар. Айтты. Мен Текебаевдин ишин, Чотоновдун ишин кайра карап чыгууга даярмын деп. Ошол убадасына бек турсун деп биз бүгүн генералдык прокурорго кайрылабыз. Биздин адвокаттар жаңы ачылган 5 жагдай боюнча кайрылдык. Мына бүгүн Садыр Жапаров менен Текебаев Чотонов үчөөнүн соту болот. Ушул сотто карап атканда дагы биз соттордон адилеттүүлүк чечим чыгарууну, мыйзамдуу чечим чыгарууну талап кылабыз. Биз мыйзамды бузгула, биз келдик силерди басмырлайбыз. Силерге бир давление кылабыз деген жокпуз. Биз мыйзамда кандай болсо ошондой укугун коргоп бергиле деп атабыз. Текебаев, Чотонов, Садыр Жапаров үчөөнүн иши резонанстуу иш. Ушул эгерде ушул ишке биз баардыгыбыз тикебизден тик туруп коргоп кала албасак, анда башка жарандарды резонанс эмес, коомго белгилүү эмес адамдарды баса калып жөн эле соттоп кесип, укугунан айрытып коет. Анда биз жол берип алабыз. Анда соттор өз билимдигин кыла берет. Ошондуктан биз урматтуу туугандар, резонанстуу иштер боюнча баарыбыз тикебизден тик турушубуз керек. Анткени ушул резонанстуу иштер гана башка иштерге таасир бере алат. Эгерде соттор мындан ары адилеттүү чечим чыгарса, калыстык чечим чыгарса, мыйзамга баш ийип иштесе, биз мамлекетибизде демократияны, мыйзамдын жогорку күчүн, адамдардын укугун, адамдардын бакубаттуулугун коргой алабыз. Ошондуктан урматтуу митингдин катышуучулары, урматтуу мекендештер, Текебаевга, Чотоновго, Садыр Жапаровго боштондук! Урматтуу мекендештер, кийинки сөз Наталья Владимировна Никитенкого берилет. Депутат от жогорку кеңеши, фракция Атамекен. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, урматтуу туугандар. Бүгүн абдан маанилүү күнү, тарыхый күнү. Мен баарыңыздарды бул тарыхый күнү куттуктайм. Дорогие соотечественники, кыргызстанцы, сегодня новая эра. Мы проводим митинг в новой политической культуре, в соответствии с Конституцией, с законодательством. Это мирный митинг, которым мы хотим показать всему Кыргызстану, что изменения неизбежны, что Кыргызстан будет демократическим государством, где уважаются права и свободы человека. Текебаев, Чотонов всегда отстаивали интересы простого народа. Атамекен – это партия справедливости. Атамекен – это история современного Кыргызстана. Правда всегда найдет дорогу, но никогда правда не бывает сладкой, и никогда правда не нравится власти. Поэтому на протяжении истории независимого Кыргызстана неоднократно предпринимались попытки дискредитировать Текебаева, партию Атамекен. Но это не получится, потому что Атамекен – это народная партия, Атамекен – это ваша партия. И Текебаев всегда поднимал интересы простых людей. Против Кумтора, против хищнического разграбления недр и ледников. Кто поднимал этот вопрос? Текебаев, Чотонов, Садыр Жапаров. Кто борется за интересы народа, чтобы недра принадлежали гражданам, а власть не была монополизирована? Текебаев, Чотонов, Садыр Жапаров. Но за последние годы Кыргызстан прошел очень сложный путь. 2 революции. Погибли наши ребята, наши братья. Разве они погибли для того, чтобы власть была монополизирована в руках одного человека? Или его водителей и телохранителей? Нет. Ребята погибли ради идеалов,
демократического Кыргызстана, где работают справедливые суды и принимают честные решения. Но, к сожалению, за последние годы, во время правления Атамбаева, была попытка подрыва демократических ценностей. Хотели сделать карманными суды, Генеральную прокуратуру, ГКНБ, весь репрессивный аппарат ополчился против оппозиции. Была попытка разрушить систему сдержек и противовесов, очистить оппозицию, закрыть рот журналистам, закрыть рот гражданским активистам и адвокатам. Мы же с вами помним это, а, Тугандар, помним? Это было совсем недавно. Это было в наше время. Мы очевидцы этих событий. Должны мы сказать свое слово и остановить такие явления, как зависимые суды. Должны. Мы должны, как граждане страны, которые любят свою страну, с многовековой историей, мудрый народ Кыргызстана заслуживает демократического, хорошего будущего. Именно поэтому Текебаев, Чотонов всегда отстаивают интересы народа. Разве может аферист из другого государства, не имея никаких оснований и доказательств, быть героем в Кыргызстане, из-за которого сидит уже 2 года Текебаев Омарбек Чотонов? Кто такой Маевский? Это мошенник, аферист. Почему на основе его показаний суд вынес решение? Потому что суд был зависим. На сегодняшний день мы говорим о судебной реформе. Президент заявил о судебной реформе. Жогорку Кенеш работает над судебной реформой. Самое главное – это независимые суды. Поэтому мы верим, слова не должны расходиться с делом. Судебная реформа должна означать независимые и честные решения. Как только все доказательства, которые наши адвокаты предъявляли в суде, но не были услышаны во время Атамбаева, сейчас будут рассмотрены в суде, я думаю, что все сомнения будут сняты. Это ложные обвинения, это политические репрессии, это попытка устранить оппозицию, зачистить поле и установить монополию власти. Именно об этом говорил Текебаев. Нет узурпации власти. Именно поэтому он пострадал и сейчас совершенно безосновательно находится в заключении. Сегодня очень важный день. Верховный суд будет рассматривать дело, и мы требуем справедливого решения. Мы требуем реализации судебной реформы, заявленной всеми ветвями власти. Мы требуем, чтобы было принято справедливое решение, и черное названо черным, а белое белым. А люди, которые служили репрессированному аппарату, должны понести наказание. Они уже несут наказание перед народом Кыргызстана, перед историей. Должна быть дана правовая оценка их действиям. Я верю в справедливую судебную систему. Я верю, что Кыргызстан, мудрый народ Кыргызстана, тысячелетней истории заслуживает демократического будущего, заслуживает справедливости. Международные организации, Комитет ООН по правам человека рассматривают дела политических заключенных. Международные организации также сказали свое слово. Общественные деятели, гражданские активисты выступили с резкой критикой политических репрессий, признавая, что Текебаев, Чотонов, Джапаров являются политическими узниками. Все общество сегодня знает об этом. Дорогие кыргызстанцы, сегодня мы проявляем гражданскую позицию. Мы требуем справедливости от судов. Мы требуем независимого правосудия, установления верховенства права в Кыргызстане. Мы за свободный Кыргызстан. Атамекен эл үчүн турат бекем. Текебаевке бош туңдук. Чотоновка бош туңдук. Текебаевке бош туңдук. Чотоновка бош туңдук. Джапаровка бош туңдук. Рахмат. Кейинки сөз Сапар Аргынбаевка берилет, Комитет по защите политзаключенных. Урматтуу туугандар, 3 жыл болду. 3 жылдын ичинде ушул киши өзүнүн ген прокуратурана таянып алып туруп, келинге, кызга ушуга таянып алып туруп, 30-тан ашык политзаключенныйды камашты. Жыйынтыгы Кыргызстанды тоноду,
5 миллиард сомға қарысқан малды тек алып тұрып 5-10 миллион доллардық үй салып алып тұрып ең кедей Қырғызстанның елінде ең бай президент болып отырып алды. Бұл байлығы урда отырып ушул ахвалга келтирди. Бұл күндө Текебаевди уақытында ең башында тұрғанда ушу Бектур Асанов, Кадыровтарды қамағанда ушул біз түшүүбүзгө дагы кирген эмес, что Текебаевди камап салат деп. Текебаевди камап салып туруп, белеле жала жаап туруп, камап салып туруп, ушул акыбалга келтирди. Бүгүнкү күндө президент ушул бүгүнкү күндө айтып кетейин. Убагында Атамбаев саясат куугунтукту өздөрүнүн саясат чечими менен ушуларды камап салышкан. Бүгүнкү күндө юридический норма жок берди. Саясат бүгүнкү күндө Сооронбай Жээнбеков саясат чечими менен чыгарыш керек буларды. Саясат чечими менен реабилитация кылып бериш керек. Саясат чечими менен элге айтып бериш керек. Экинчи мындай куугунтук болбойт. Экинчи буга бийлик барбайт деп туруп. Ошон үчүн айтып кетейин. Атамбаев камалсын. Сегизбаев камалсын. Жолдубаева камалсын. Сегизбаев камалсын. Жолдубаев камалсын. Сегизбаев камалсын. Атамбаев камалсын. Экинчи мындай саясат куугунтукка жол жок. Жол бербейбиз. Айтып кетейин, бүгүнкү күндө айтып кетейин. Украина бизге жакшы бир пример болуп атат. Ошон үчүн берде артисттерибиз барбы? Эмелер барбы? Ошолордун методдору. Анан Эрнест Карыбеков боюнча өзгөчө айтып кетейин. Энергетик болуп жүрөт, бардык энергетикада эмне болуп атат деп атканда айтып жүргөндө, ошондо дежурный энергетиктер, балдары энергетиктер иштеп аткандар Атамбаевди колдоп отуруп, буну камап салып туруп, өздөрү колдоп отуруп ушул акыбалга келтирген. Бектур Кадыровка, Карыбековка боштондук, Садыр Жапаровка боштондук, Текебаевка боштондук. Рахмат. Урматтуу мекендештер, кийинки сөз Аятхан Абдыгапырова эжекебизге берилет. Келиңиз. Саламатсыздар мекендештер. Бүгүн биз ушул акыркы жылдардагы соттордун адилетсиздиги үчүн күйүп-пышып келип отурабыз. Бул айтайын дегеним. Мынакей Атамбаевдин мезгилинде буйругу менен ак жеринен камалган, ак жеринен соттолгон эл үчүн, мекен үчүн күйгөн адамдарыбызды соттоп, аркасынан куугунтуктап, мына ушул турмушка алып келди. Айтайын дегеним, мына Текебаевди ак жеринен камалды. Чотонов ушул Атамбаевдин жан жөкөрлөрү күнөөнү коюп аткан кезде, могу биздин президентибиз, мен ушу президентке айткым келет да, ушу эмне калыстык кыла албайт? Себеби ушул Кыргызстандын эли, ушул Чотонов ошол күнү акча алды Текебаев деген күнү Чотонов Сооронбай Жээнбековдун жанында 5 миллион, 6 миллион эл көрүп турат, газетага чыкты. Жанында сүрөтү Сооронбаевдин жанында турат. Эмнеге ушул президентибизден кайсы калыстыкты күтөбүз? Ошол менин жанымда турду эле деп бир сотко келип, ошол кезде губернаторбу, премьер-министрби ошондой болуп турганда эмне үчүн келип, ушул Чотонов менен Текебаевдики жалган болуп атат. Ошол силер акча алды деген күнү Чотонов менин жанымда ошто жүрдү эле деп бирөөз калыстыгын айта албаган президенттен эмнени күтсө болот? Мен мисалы ишене бербеймин. Себеби ушул миллион киши көрүп турат, ушул күнгө чейин унчукпайт. Атамбаевдин буйругу менен келип, буйругу менен ошону аткарып отургандыгына мен аябай өкүнөм. Ушул кишиден биз жакшылыкты күткөнбүз. Биз ушул киши шайланып атканда Текебаевди, Чотоновду, Садыржап дагы Далай Салянова ушулардын баарын актап, ак экенин билип туруп ушуну актап берет деп үмүт кылганбыз. Мына 2 жылга чукулдап барат, унчукпайт. Бул эмне деген шумдук? Бул жаман жорук. Бул Сооронбай Жээнбеков кичине ойлонсо болмок. Эл көрүп турат ак экенин. Дагы эле күтүп атабыз. Бул эмне деген шумдук? Ойлонгулачы, президент ушундай болобу? Ак жеринен камалып отурушат ушулардын баары.
Emне ушул саясатчыларды ушунчалык алып барган, законду билген, мыйзамды билген адамдарды ушинтип куугун тактаган, а бизде карапайым элди тебелеп тепсеп, каалагандай кылышат. Кааласа өлтүрөт, кааласа камайт, кааласа мекенден чыгарып ийет. Мына ушунча даражага жетип калды биздин эл. Андан кийин мына ушул сот болуп аткан кезде мыйзамды бузуп, саат түнкү 12-ге чейин сотторду жүргүздү. Мисалы Салянованы, Текебаевдин сотторунда саат 6-га чейин иштөөчү соттор түнкү 12-ге чейин Атамбаевдин буйругусуз соттон чыгып кеткен жок. Иштерин жүргүзүп атты ошо кездерде. Мынакей Салянованын айткылачы, мыйзам чегинде берген лицензиясын мыйзамсыз деп туруп иш козгоду. Буларда уят да калган жок, бет да болгон жок. Эми Атамбай уялбай, кайсы бети менен кече юстиция министрлигине барып эме жасады. Бүт ушу булуктун баарын өсүп баштаган. Уяты жок, Атамбаевдин бети жок. Эмнеге баштады? Өзү кайсы бети менен барды юстицияга. Камалсын, Атамбаев камалсын, камалмайынча эл тынчыбайт, камалсын. Болгон Кыргызстанда былык-сылыктын баарын Атамбаев жасап кеткен. Атамбаевдин жол менен бизден азыркы президентибиз баратат. Токтосун ушунчасында. Элдин мынча кыжыгына тийбесин. Мен ушуну талап кылам элден. Бийликтен да талап кылам. Текебаевка боштондук, Чотоновка боштондук, Жапаровка боштондук, ак жерде соттолгондор акталсын, акталсын, акталсын. Урматтуу мекендештер, кийинки сөз депутат Каныбек Капашевич Маналиевке берилет. Касиеттүү калайык калп, могу жерге 5-6 миң эл келди деп атышат. 5-6 миң эмес, 6 миллион эл көрүп атат. Бизге боор татып аткан, азыр телевизордон көрүп аткан Алайдын элине, Ат башынын элине, Ак суунун элине, Баткендин элине, Таластын элине, Чүйдүн элине, Нарындын элине, Жалалабадтын элине, Оштун элине миң мертебе рахмат. Силер биз мененсиңер. Биз бир тилектеги элбиз. Биз бир жүрөктөгү элбиз. Биз эркин элбиз. Бирок биздин намыбызга тийгени ушу 6 миллион эл бир көз болчуга, бир маябезге отуруп калдык. Кыргыз соту силердин оюңарды укпай. Кыргыз соту Кыргыздын экс-президенти Отунбайдын оюн укпай. Кыргыз соту Бириккен Улуттар Уюмунун оюн укпай. Кыргыз соту Кыргыздын жигитин түрмөгө камап, маябезге утукту. Ошо сот болууга татыктуубу? Эми элестетип көрсөңөр, Кыргызстанда киши өлтүрсөң сот эң чоң сумма 500 миң сом берет экен. Бирок Атамбаевди сындап койсоң 30 миллион сом төлөшүң керек экен. Демек 40 кыргызды өлтүрсөң 20 миң сом төлөйсүң. Bir adamды сындасаң 30 миллион төлөйсүң. Ушу да сот бутугандар. Биз ошол соттордон тазаланышыбыз керек. Биз азаттыктын жолундабыз. Азаттык оңой жол менен келбейт. Мына бүгүн карап көрсөңөр, Кыргызстанда коррупция менен күрөшө турган бирден бир орган сот. Иш жүзүндө азыр эң коррупциялашкан 5 орган башында сот турат. Бүгүнкү күндө Кыргызстан ажайып керемет жерибиз. Соттун айынан дүйнөдөгү эң кедей 30 өлкөнүн катарына келдик. Себеби сотто акыйкат болбогон жерге инвестор келбейт. Акыркы bir жылда ар бир 3-чү инвестор качып кетти. Себеби сот акыйкаттыгына ишенбейт. Кыргызстанда рейдерлик кылган бул бандиттер эмес. Бул сот. Мына ошонун айынан 7 сот соттолуп атат. 7 эмес, 7000 соттолуш керек. Күн баарыбызга бирдей тийгендей, Кудай баарыбызга калыс болгондой, жерде сот калыс болуш керек. Ал калыс болбой калпыс болдуго. Ал акыйкат болбой алешем болдуго. Ал мамлекеттин соту болбой, Маевскийдин соту болуп калдыго.
Ушундай сот бизге керекпи? Касиеттүү калайык калк. Мына азыр Россияда закон кабыл алынды. Интернеттен лайк басып же репост берсең, ошону сатып алат. Садыр Жапаров боюнча жабырлануучу жок. Каптабаев какшап атат. Менин ага доо арызым жок деп. Анда Садыр Жапаровдон ким жапа чекти? Чимин өлдүбү? Чимчик өлдүбү? Чырпык сындыбы? Же көлгө уранды Садыр Жапаров келдиби? Андай болсо Садыр Жапаров эмне түрмөдө жатат? Урматтуу туугандар, дүйнөдө айныксыз проблемалар бар. Айныксыз формула бар. 4 дөңгөлөгү болмоюн машина, трактор жүрө албайт. Дал ошол сыяктуу бул тоталитардык өлкөлөрдө, демократиялык өлкөлөрдө бир эле закон бар. Адамга айып коюш үчүн 3 негиз болуш керек. Биринчи кылмыш окуясы, экинчи кылмыш болгон жер, үчүнчү кылмыш болгон убакыт. Текебаев боюнча үчөөнүн бирөө далилденген жок. Кылмыш болгон окуя Атамбаевдин кабинети экен. Кылмыш болгон саатта Чотонов ошто жүрүптүр. Кылмыш катары акча бердим деген бирөөсү дагы Текебаев акча бергенин көрдүм деген киши жок. Банктан акча чыкпаптыр. Кимдир бирөөдөн Маевский берип жибергени $500,000. Азыр 500 сом берсең, сүрөткө тартып аласың WhatsAppка. Анан Маевскийдин кордугу бул биздин соттун саткынчылыгы. Кокон хандыгын учурунда да мындай болгон эмес. Жуңгар баскынчы учурунда да мындай болгон эмес. Кыргыз мамлекеттүүлүгүн түптөгө катышкан. Бүгүнкү күндөгү конституциянын автору, кыргыз парламентаризмдин символу, Атамекен партиясынын лидери Текебаевдин камакта жатышы, бул акыйкаттыктын камакта жатышы. Бул чындыктын, акыйкаттыктын, чындыктын түрмөдө жатышы. Чындык түрмөдө жаткан жерде эч мамлекет оңолбойт, эл оңолбойт, журт оңолбойт. Үчүнчүдөн Чотонов боюнча, Чотонов жигиттик үчүн гана жатат. Ага келип иликтөөчүлөр суранган. Текебаевдин акча алганын көрдүм десең, сен азыр бошойсуң деп. Ал антип сатыла турган адам эмес. Ал антип көрбөгөндү көрдүм деп, бербегенди бердим деп айта турган адам эмес. Ал кыргыздын мыкты жигити. Мына жигиттер могу жерде жүрүш керек болсо, кыргыз соту жигиттерди түрмөдө чиритип атат. Ошондой сот бизге керекпи? Жок! Урматтуу эл журт, биз биргелешсек, биз бакубат, акыйкат, калыс Кыргызстанды кура алабыз. Бизге соттогу атаандаштык керек. Бизге соттогу калыстык керек. Бизге соттогу талапкерлерди тандоодо принциптерди, критерийлерди, талаптарды көбөйтүшүбүз керек. Бизге соттун ишине адвокаттардын катышуусун иликтөөнүн деңгээлинде катыштырыбыз керек. Азыр Россияда ушундай. Иш түшсө, аны Айбек эрни сууна чөт деп төрага бөлүштүрөт. Россияда компьютер бөлүштүрөт. Кайсы иш качан кимге чөөрүн программа чечет. Бизге да ошондой кылышыбыз керек. Сот өнүкпөйүн, мамлекет өнүкпөйт. Сот реформасы жүрмөйүн, бир да реформа ишке ашпайт. Урматтуу туугандар, биз кыргыз сотун тазаланбайын, мамлекет тазаланбайт. Кыргыз саясатын тазаланбайын, мамлекет тазаланбайт. Кече Перуда экс-президенти $32 миллион урдап алган. Өзүнүн атын өлтүрдү. Былтыр Түштүк Кореяда $16 миллион урдаган президент кесилди. Ошол урдагандар кесилмейин, же атылмайын, мамлекет оңолбойт. Биз кандай жол тандашыбыз керек? Биз мыйзамдуулуктун таза, мукура кыргыз мамлекети бул өнүгүүгө акыйкат таза жол менен гана бара алат. Урматтуу агайын журт, акыркы 5 жылда укуктук эмес. Бул провокаторлорду козуткучтар кармап койгула. Бул Атамбаев жүргөн кишилер. Урматтуу калайык журт, акыркы 5 жылда, акыркы 10 жылда буга окшогон провокатордун далайын көргөнбүз. Урматтуу милиция, провокатор дедиңиз. Урматтуу милиция, укук коргоо органдары.
Урматтуу калайык журт. Акыркы 5 жылда, 7 жылда укуктук эмес, саясий чечим кабыл алган эл журттун баарын, соттун баарын жазаламайын, Кыргызстанда эч нерсе өнүкпөйт. Bir minut. Hukuk koruma organları bir arkadaşlar bu atayın provokatör. Atayın provokatör kapet kiredim. Urmatlı az provokasyon toplatalım. Hurmatlı tuğanlar. Toktog'la bo'ldi. Miting bo'lantamiz. Qo'ldovani geldikçe baribdi. Söz bermeysinger, gelip öyle otursun. Yapılar javob berishdi. Söz beramiz. Provokatsiyani to'xtatamiz. Kaçmaysın mı? Hazır provokasyon toplatalım. Hurmatlı tuğanlar. Uyatın. Az elden süre tansiyon çeşmesin diye uyuşturup doğar. Tekirip. Urmatlı tuğanlar provokasyon kaldırmaylar. Ulan. El senin bilen mi? Dinle olasın. Gülce git. Koldap gelgenizde var. Yapardı koldap gelsin. Söyleyeyim desen sana söz vereyim. Atayım hamak için görgenden. Hurmatlı vatandaşlar. Siyasi tutkunlarga boşlandık. Atambayev kamalsın. Sekizbayev kamalsın. Hurmatlı vatandaşlar. Hem siz. Qo'mdiq ishmer. Hurmatli tuğanlar. Bunday. Akırın bolalı, tinsiz dalanı. Bir adam çıkıp, şu bir çağımdık kılıp koysa bari üstüne yaptırdı. Ana unut kıla, boldan alıp geçti. İki söz, qo'mdiq ishmer, jolbars jarayetip görüyoruz. Hurmatlı ағайын туғандар, әлбетте чарчадыңыздар болуш керек. Азыраак кыскараак сүйлөөгө аракет кылайын. Бул жерде көпчүлүгү улуу муундар билет. 1933 жылы фашисттик Германияда фашизм орнойт. Парламенттик шайлоо жакындап калганда элдин көңүлү буруш үчүн, аларды өзүнө каратыш үчүн коммунисттерди баш кылып, социал-демократтар төш кылып арды камаган. Мына ошол кезде Рейхстагты өрттөп туруп, ошону причина кылып туруп камагандагы ошондо Болгариянын чыган уулу Георгий Димитриевди да кошо камаган. Жарым жыл, бир жылга жакын камап, мен муну айтайын деп атканымдын себеби, Димитриев ошондо адвокаты жок. Немистердин юриспруденциясын окуп үйрөнүп, өзүнү актап, аягында эл аралык коомчулук, анын ичинде албетте СССР чогулуп туруп, аны боштондукка чыгарган. Мен муну эмне үчүн айтып атамын? Мана азыр Каныбек Капашевич айтып кетти. Мына бул жерде азыр Атамбаевдин убагында эч кандай күнөөсү жок.
Садыр Жапаров, Чотонов, Өмірбек Текебаевтар ушундай саясий күнөө менен жатышат. Ошол эле фашисттик Германиянын убагындагыдай. Мына бул жерде мына Каптагай өзү олтурат. Садыр Жапаровга эч кандай кайырдыбам жок деп. Мана мисал үчүн мен Өмүрбектин сотунда акыркы 2 күндө болдум. 2 күн сүйлөдү. 2 күндөн баягы сот койгон нерселердин бардыгын түккө турбаган нерсе катарында көрсөттү. Ал эми Георгий Дмитриевич 3 саат сүйлөгөн сотто. Текебаев 10 саат сүйлөсө дагы болбой, эч жерден эмес жок кес салды. Эмне деген күнөө? Күнөө болот, мамлекетке зыян келтирсе, мамлекетке чыккынчылык кылса, мамлекеттин кала берсе, бюджетине бир кандайдыр бир зыян келтирсе. Жок да мындай эчтеке. Ошон үчүн мен ойлоймун, баягы Атамбаевден келаткан соттордун инерциясы дагы эле келатат. Ошон үчүн биз мына жерде чогулуп отурган прогрессивдүү адамдар, демократия Кыргызстанда орносун, демократия бизде болсун, мыйзамды менен жашайлы деген адамдар чогулуп отурсабыз. Дагы эле мынакей жаңы президентибизден үмүт кылабыз. Мүмкүн кандайдыр бир процедуралары менен бошотуш керек. Текебаевди, Садыр Жапаровду, Чотоновду кыргыздар азбыз. Бизде мындай жигиттер аз. Биздин саясий асманыбызда мындай жигиттер аз. Ошон үчүн мен силерден суранам, кандайдыр бир эксцесске кандайдыр бир провокация калтырбай, тынчтык митингибизди уланталы. Сиздердин бардыгыңыздарга ийгилик. Биздин жигиттерге боштондук, боштондук. Эмки сөз Каныбек Мырзакановго. Келиңиз баке. Вот сюда перейдем. Калайыкка Кыргыз эли арбаңыздар. Ассаламу алейкум деп баштайынча баарыңарга тынчтык тілеп. Урматтуу эл, Дорунбек Садырбаев абастын жакшы сөзлөрү эле. Кайран Кыргыз эл деп. Кайран Кыргыз эл деп мендештерге кайрып жатам. Биз бүгүн бул жерге чогулуп бийликтен, соттордон мыйзамды бузбагыла, адам укуктарын тебелебегиле. Азыр мен колман Күнөөсүз адамдарды камабагыла деп келип отурабыз. Мунун өзү уят болот. Уят. Мыйзамдын, адам укугунун кепилдигин берген президентибиз мына 1,5 жыл болду. Un чыкпай отурат. Сөз берген. Эгерде Кыргыз Республикасынын мыйзамдары бузулуп, адам укуктары тебелине турган болсо, мен ошол судьяларга чара көрөм деп мени эч ойнаган деген. Эмне үчүн бүгүнкү чейин чара көрбөйт? Эмне үчүн ошондой судьяларга чыгыш кетпейт? Эмне үчүн үчү постуда отурат? Мен бул суроолорум президентке. Эмне үчүн Атамбаевдин учурунда күнөөсүз саясатчыларды камаган Атамбаев жогорку соттун төрайымы ошол убактагы Айнаш Токпаева бүгүн жогорку сотто отурат. Эч качан бизде судьялар таза болбойт, алар жоопкерчиликке тартылмайынча. Мен бир гана нерсени силерге салып коеюн. Садыр Жапаров жөнүндө айткым келип турат азыр баштаганда. Садыр Жапаров
Kumturdu aytkan жалгыз эмес. Bizde Erkingül Şangoçayeva деген kızımız var. Saykaldagan ekeyi. Sadır Japarov Altın Durdagan Atambayev diye. Жана Атамбаевдин жакындары жөнүндө китеп жазып, бардыгын ачыкка чыгаргандан кийин Атамбаевга жакпай бир баста кылмышкер кыла калды. Садыр Жапаров Кыргызстанга өзү барам деп 2 ай мурун айткан. Мен өзүм барып сотто өзүмдүн таза экенимди далилдейм деген. Аны болсо чекарадан кармап, бир террорист кылып камап, бир туугандарына провокация жасап, туугандарын камады. Ага баарыбыз күбө болдук. Ал боштондукка чыгыш керек. Аны мага чейин айтып кеткендер айт Темир Каптагаевдин менин доом жок деп. Эми мен Атамекен партиясынын мүчөлөрүнө кандай куугунтук көрсөткөнүн өзүңөр билесиңер. Атамекен Шыкмаматов, Райхан Төлөгөнов, Аида Саляновага Текебаевди баш кылып жалган менен күнөөсүз негизсиз сот чечимдерин чыгарып, ушул сатылган тергөөчүлөрдү, прокурорлорду, сотторду пайдаланып камады. Ошондуктан мен суранам кыргыз элим. Бүгүн бул жерде арабызда мынандай провокаторлор жүрөт. Атамбаев жөнүндө мен убагында айттым эле, эл журт. Мен сокур эмесмин. Атамбаев сокур деп. Мына Атамбаев бүгүн да өзүнүн кара жүзүн көрсөтүп, мен оппозициямен да отурат. Каяктагы оппозиция өзү ушул системаны түзсө, өзү ушул Атамекенди сасып, мародердо деле, мына өзүнүн партиясы сасып, бузулуп, 3-4 бөлүнүп отурат. Өзү сасып, жакындары экономикалык кылмыш кылып, азыр сот жообуна тартылып отурат. Урматтуу кыргызстандыктар, мен дагы бир жолу судьялар, прокурорлор, тергөөчүлөр кылмыш жалган жала менен ачкандар жоопкерчиликке тартылып, Атамбаев баш болуп, Секизбаев, Индира Жолдубаева жана башкалар жоопкерчиликке тартылыш керек. Ошондуктан Кыргызстандагы жалган жала менен камалган жөнөкөй жарандар жана саясатчылар эркиндикке бүгүн чыгыш керек. Камалып жаткан саясатчылар Ысқат Текебаев, Садыр Жапаров, Чотоновторго боштондук! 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 Рахмат. Кийинки сөз урматтуу мекендештер. Жаш депутатыбыз Жанар Акаевга берилет. Урматтуу мекендештер жана терезеден шыкалап турган урматтуу эмес соттор. Кыргызстанга азыр радикалдуу реформалар керек. Буга окшогон соттордон жетөө камалды деп атпайбызбы? 99% сотторду жаңылаш керек азыр Кыргызстанда. Урматтуу мекендештер, биз мына Украинаны, Арменияны көрүп атабыз. Ушул жерде 4 киши кыз учуп алып тил табыша албай атсак, ушул жерде сөз талашып атсак, биз кандай даңгыры жолду ача алабыз? Ошон үчүн бул жерде абдан бүгүн жакшы маданиятыбызды көрсөтүп, ынтымакта өткөрүшүбүз керек. Урматтуу кыргызстандыктар, жакында Британиянын дүйнөгө белгилүү Экономист деген журналы жазып атат. Борбор Азиядагы демократиянын күнү деген Кыргызстан азыр же демократиядан кыйратпайт, же экономикадан кыйратпайт. Аймактагы эң жакыр өлкөлөрдүн бирине айланды дейт. Кыргызстан дүйнөдөгү эң жакыр деген Камерун, Жаңы Зеландиянын Папуа өлкөлөрүндө тең келди. Андан дагы жакыр болду дейт. Кошуна Казакстан адамдары киреше табуу жагынан бир казакстандык тапканды 10 кыргызстандык таба албайт дейт. Мына ушундай шартта биз эмнени талаш атабыз? Бийлик менен оппозиция бир партияны талаш атат. Арак менен коньякты талаш атат. Сен саунага барасыңбы? Үйүңдө тепсиде жуунасыңбы? Бизге айырмасы жок. Бизге өзгөртүү керек. Чоң реформалар керек. Элдин турмушун оңдотуш керек.
Mına geçe Ukrayna'da şayloo öttü. Urmatlı tuğandar. Ukraynaga bir çeti kuvansak, bir çeti içim kuydu. Karagılatçı, bizde kanday şayloo olbosun, sottordan koş kektese bizde stabildilik bolgon jok deyt. Emne Ukrayna'da stabildilik boldu bu. Oşondoy şartta, өлkө soğuşup atkan şartta, eli kıynalıp, başka memleketler kol salıp atkan şartta Ukrayna'nın sayasi elitası, жетекчилиги адилеттүүлүктү орнотту. 40'tın kırынан em açkan жигитти президент кылып дайындады. Элдин тандоосун сыйлады. Бизге мына ошондой керек. Урматтуу туугандар, Өмүрбек Текебаев, Садыр Жапаров, Дүйшөн Чотоновду биз адилеттүү мамиле кылып чыгарып коюшубуз керек. Кыргызстанда сотторду оңомойун бизде реформа болбойт. Мамлекет өнүкпөйт. Баарыңар сындайсыңар мына парламентке бизнесмендер толуп алды деп. Сот адилеттүү болсо, прокуратура, фин полиция, милиция адилеттүү болсо, ушул бизнесмендер өзүнүн бизнесин кылып эле жүрө бермек. Алар ошол бизнесин коргонуу парламентке келип атпайбы? Ал үчүн ушул соттордун баарын оңдошубуз керек да. Урматтуу соттор, мен билем, биздин үнүбүз силердин кабинеттерине чейин жетип атат. Силер Ак үйдөн келген бир сыныктан коркпогула. Силер бул жерде кылкылдап турган миңдеген адамдардан корккула. Силер Ак үйдөн келген бир СМСтен эмес. Силер Кудайдын каргышынан, Кудайдын кусурунан корккула. Азыр урматтуу соттор, ушул соттор бир баатырлыгын көргөзүп отурган мезгил келди. Соттор, адилетсиз соттордун балдары мектепке баргандан уялып калыптыр. Сен баланчанын багасысың деп мазакташат экен. Мындан өткөн кордук барбы? Орустун бир шылууну келип, кыргыздын чыгаан уулун ушул менден акчалган деп койсо, камап койсо, бул кандай өлкөдө бар? Ошондуктан, урматтуу туугандар, мен азыркы президентибиздин мүдөөсү, ниети ак болсо, ушул камакта жаткан Текебаевди, Садыр Жапаровду, Дүйшөн Чотоновду бошотушу керек. Боштондук! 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 Рахмат! Урматтуу мекендештер, кийинки сөз физика жана математика илимий доктору, экс-депутат Каныбек Осмоналиевге берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу агайын туугандар, урматтуу аталар, апалар, эжелер, карындаштар, инилер. Бүгүн силер мына аянтка келип, өзүңөрдүн мыйзам жол берген, абдан цивилизацияланган талаптарыңарды коюп атасыңар. Бүгүн сиздер эч кандай мыйзам бузган жериңер жок. Өзүңөрдүн конституциялык укугуңар. Ошон үчүн мен аксакалдардын катарында болуп калган киши катары сиздерди бир тартипке чакырып, ушул бүгүн аягына чейин жакшы бир иш-чара болсун деп суранат элем. Урматтуу мекендештер, бүгүн биздин үчүн чогулдук. Бүгүн биз акыйкаттык болсун деп чогулуп атабыз. Кыргыздын өзүнө мүнөздүү болгон адилеттүүлүк болсун деп чогулуп атабыз. Мына бүгүнкү биздин 3 уулубуз, Өмүрбек Текебаев, Садыр Жапаров, Дүйшөн Чотоновдор ошол кылымдардан бери тутуп келген адилеттүү элдин ичинде адилетсиз мамилеге ушундай дуушар болушуп, кириптер болушуп, мынакей 1 жылдан ашуун отурушат. Соттун кандай өткөндүгүн, тергөө иштери кандай жүргөндүгүн баардыгыбыз көрүп, билип, канча каксак дагы болбой мына бүгүнкү күнгө чейин келип отурат. Ошондуктан аягына чейин жакшы туруп, ошол президент өзү айтпадыбы? Мен только адилеттүүлүк менен гана иштеген кишимин деп. Эгер ошондой адилеттүүлүк отурган болсо, бүгүнкү сот отурумуна биз көп нерселерди күтүп келген болчубуз. Жаштар, студенттик жаштар кандай топтоо болуп ушундай келебиз дегендер турат аркабызда. Демек эл ойгонуп калыптыр. Урматтуу агайын туугандар, мына мен Каныбек Осмоналиев, мен дагы башыман өттү кече жакында эле ушул нерсе. Адилетсиздик кандай боло тургандыгы, тергөө иштери кандай адилетсиз болуп аткандыгы, ушулардын баардыгы өттү. Мен өзүм макталып чыккан киши болсом дагы эле ушул сот реформасынын бүгүнкү күндүн талабына жооп бере тургандай бир нерсесин сезген жокмун. Ошондуктан бүгүнкү биздин 3 жигитибиздин башы бошоп, элдин арасына келип, өздөрүнө мүнөздүү болгон, өздөрү татыктуу болгон коомдогу ордун ээлешке толук 100% акылары бар деп ойлойм. Мен Өмүрбек Текебаев менен 89-жылдан бери чогуу иштеген кишимин. Экөөбүз тең физикпиз. Мен Садыр Жапаров менен дагы чогуу иштеп, чогуу депутат болгон кишимин.
Экөөнүн көз карашы, экөөнүн элине болгон сүйүүсү, элине болгон кызматы дайыма ак жана ак бойдон кала берет. Дүйшөн Чотонов менин иним болот. Жаш кезинен, студент кезинен бери билем. Мынеке ушулар эч кандай айыпсыз отурушат. Ошондуктан баардыгыбыз кат отуруп, аягына чейин соттун адилеттүү чечимин талап кылышыбыз керек. Соттун адилеттүү өкүмүн сөзсүз угушубуз керек. Ошондуктан мен дагы баарыңыздарга кошулуп, ушул чоң, ушул бир үйүндү өзүмө чыгаргым келет. Текебаевга боштондук. Садыр Жапаровга боштондук. Дүйшөн Чотоновго боштондук. Ömürler uzun olsun, ellerine hizmet kılsın. Rahmat barınızlar. Emki söz Gölden gelgen жаштардын атынан сүйлейин дейт. Атыңды атып таныштырып кыскара. Мен Gölden geldim, Bekboyev Nurlan. Урматтуу туугандар, кыйын кезең келди. Биздин балдарыбыз эмне болот? Ушинтип отурсак, чачырап, бөлүнүп, камалып. Мына Өмүрбек Чиркешев, Чотонов, Садыр Жапаров, бул деген легендарлуу парламенттин тарбиясын көргөн, аксакалдардын сөзүн уккан, кичүүлөрдү сыйлаган, бизди чоңойткан жигиттер. Булардан бөлөк ким бар? Буларды колдош керек. Бизди астыга жетелеш керек. Биз жоголуп кетебиз. Сынган кылычты ким окуду эле? Экспансия башталды. Запады бир жагынан чөйөт, орустары бир жагынан чөйөт, Кытайы бир жагынан чөйөт. Биз жоголуп кетишибиз мүмкүн. Эсибизге келишибиз керек. Мен саясатчыларга айтам, Göl катары, Gölden келген катары, Göl бололу. Баарыбыз бирибиздин кемчиликтерибизди кечирели, биригели. Биз деген ынтымакта, ушу кыргыз мамлекет өркүндөтөлү. Силер билбей атасыздар, урматтуу мекендештер. Могу кишилер, Өмүрбек Чиркешев, Чотонов, Жапаров, булар деген мамлекетти түптөгөн кишилер. Мамлекеттин кадырын билет. Булар деген ошо 90-жылдары кризиске орай бизге билим берген. Ошол аркылуу Англияга чейин, орустарга чейин барып иштеп үйлөрүбүздү алып жатабыз. Бул жерде деген бөлүп жаруу, бири-бирин көрө албастыктын кереги жок. Биз Göl ынтымакты колдойбуз. Биз Өмүрбек Чиркешевди колдойбуз. Биз Чотоновду колдойбуз. Биз өзүбүздүн кулубуз Жапаровду колдойбуз. Айтиев Нурлан, Оштон келиңиз. Кийинки Азиз Курамаев Талас. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Бүгүнкү митинг биздин негизги тынчтык митинг. Силер көрүп турасыңар, бүгүн чыркыраган күндө Текебаев мыйзамсыз камалып турат. Эми айторум, Сооронбай Шарипович, мына биз Ош шаарында иштеп жүргөнбүз, билебиз. Инсап берип калабыз деген ниеттебиз, Кудайым буйрса. Текебаевга боштондук! Текебаевга боштондук! Текебаевга боштондук! Рахмат. Азиз барбы? Азиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Биз бүгүн бул жерге жөн келген жокпуз. Бүгүн биз ушул жерде турганыбыз, ушул күн тарыхый күн болуш керек. Тарыхый өзгөрүүгө жол баштаган күн болуш керек. Бул жерде дагы сөздөр болуп атпайбы? Кечигип калдык деп, биз кечигиккен жокпуз. Бүгүнкү күн менен баарын өзгөртсөк болот. Бүгүн чечүүчү күн, урматтуу туугандар. Чечилсе бүгүн чечилет. Эртең деген сөз бул калп. Бизге бүгүн чечпеш керек, урматтуу президент. Баардыгы кеч боло элек. Сиз ушул жерден, ушул азыр тарыхый инсандардын күнү болуп атат бүгүн. Бул жерде ар бир турган адамдын да иши бар, ар бир турган адамдын да өзүнүн ою бар. Биз бул жерге аз келди же көп келди дейбиз. Бизди бүт Кыргызстан көрүп атат. Урматтуу мекендештер, биз эч качан коркпойбуз, сынбайбыз. Биз дагы да суранабыз, кеч боло элек. Ойлонгула. Текебаевга боштондук! Жапаровга боштондук! Урматтуу мекендештер, азыр сөз экс-премьер-министр, экс-депутат Темир Аргынбаевич Сариевке берилет. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер. Ушул жерге келген мекендештер, жерлерде турган мекендештер, адилет, чындык деп чоң үмүт менен келип отурат да. Бир улуу классиктин айткан сөзү бар.
Kalpты çınday айтсаң, çın çırkırap çığa берет дейт. Men 13 may жөнүндө сотко барып көргөзмө бердим. Ошондо убактылуу өкмөттүн мүчөсү, убактылуу өкмөттүн башчысынын орун базары, финансы багытын тейлеген инсан катары жөн гана барбай колума кагазды алып алып 13 майда мынабул жерде, мынабул үйдө ошондо өкмөт отурганбыз, убактылуу өкмөт. Текебаев ошол жерде отуруп, Отунбаев отуруп, Каптагаев отуруп, убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнүн баары отуруп, биз Кыргызстандагы кырдаалды чечиш үчүн чукул жыйындарды өткөзүп, кол коюлган кагазды астына таштадык. Бирок тилекке каршы ошол убакта сот аны кабыл алган жок. Чотонов болсо ал күнү бошко учуп кеткен. Мына Калпты Маевский деген чындай айтты, чыркырап чын чыгып калды. Бирок мен ишенем, мына жогорку соттун астында турабыз. Баарыбыздын күткөнүбүз адилеттүүлүк. Чындык орнош керек. Күнөөсүз адамдар боштондукка чыгыш керек. Рахмат силерге. Кийинки сөз Үсөнбаев Кадырбек Ысыкөл. Урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер. Азыркы бийликтеги мурункулардын жолуна түшүп, саясий куугунтук кылып, өзүңөргө маалым 17 январдагы жаңы площадтагы Кытайдын экспансиясына каршы чыккан 40-47 дуандын жигиттерин камашып, ошол күнү эртең менен камап түшкө чейин түштөн чыгарышып, ошондо чыгып сүйлөгөн таластык жигит Артыков Аман деген жигитти күнүгө Кудайдын күнүнө СМ менен МВДга чакырышып, аягында сен бул ишке кайткының, кайтпасаң сизге сага башка жумушта бирлик айтат, кайткының деп кайтыра албаган соң 3 апрелде түнкү саат 12:30 аялы өкө уктап жаткан жеринен түнкү саат 12:30 кирип барышып, 15 милиция органдары, күч органдары аялы менен күйөөсүн бир комнатага байлап 2,5 саат үйүн тинтип, 2,5 саат наркотик издешип, үйүн тинтишип, аягында камап кетишти. Аялы эки көзү сокур, бөйрөгүнүн кемедени залат, сахары бар аялды жалгыз талаада калып калышты. Талаада калып азыр камакта. Көчө соту болду. Бирок пресечение деп коет. 2 жолу аракет кылдык, жок деген аялына караган, качып кетет. Кайда качат? 6 жылдан бери баласына аялын карап, аялы эки көз сокур десек болбойт. Буну бийликтин заказы же ошолорго медвежий услуга кылып ошол күч органдар жасаган биз билбейбиз. Балким соромой жемек билбейт болуш керек буну. Билбесе билгизип коелу. Кагылайын калк 17-синде ошол жигит Кытайдын жылма экспансиясына каршы чыккан. Жолдо жүрүү эрежесин жана штрафтардын чоңдугуна каршы чыккан. 1 тоннадан баштап 1000 тонна чейинки гендерди сатып жибергендерге каршы чыккан жигитти азыр камап отурушат. Аманга боштондук. Жапаровга боштондук, Текебаевга боштондук, Чотоновго боштондук. Рахмат. Кийинки жок. Ағайындар, мен бір-екі осы сөз сөйлейін сіздерге. Дуам жетіп қалар бекен. Улуу жашқа шықтым. Мына 97-ге шығып атам балдар бұйыр. Бұл улуу жаш болса керек. Дүйнөсүн қыдырып жүрген Дербиш ата деген мұны көп біледі екен мені. Ошол менмін. Бұл жерде тұрған балдарым ошо елдің жақшылығын, елдің тіге ынтымағын, биримдигин сүйіп ашпай, жанагы премьер-министр болгон кайда кетти. Ал ошолордун баары жакшы адамдар. Бул жерде бөлүнө турган эч нерсе жок балдар. Мына эми сотко мен айтарымда тиги жакшы, бул бакшы деп айтпаймын. Менин тилегим ушул элдин баары эмнеге келдик? Ушул балдар аттуу баштуу балдар. Кыргыздын аттуу баштуу балдары караланып отурбаса экен, жакшылыкка чыгып
ел арасына келіп, баяғыда елі елдің мүддесін атқарған жақсы азаматтар болса екен деп тілек қылып атасыңар. Мен ошо тілегіңерді қосылып алып, менден де көп жашап, ушунун үзүрүн көрүп, Кыргызстан ушунчалык кой үстүнө торгой жумурткалайт деген жакшы заманды издеп жүргөн балдары болчу ушулар. Ошондой кой үстүнө торгой жумурткалаган заман келсе экен, эл тынч шуртаман болсо экен, элдин баары узун өмүр жаш берсе экен, түгөнбөгөн бак берсе экен, какпа! Түгөнбөгөн бак берсе экен, бактынын базары дарбазасы ачылып, ушул элимдин баары тең бактынын базарында жашаса экен, мындай ушуну токтотчу экен деген улуу тилек менен келдим. Балдарыбыз караланган жерден батыраак чыгып, акталган жерге келип, кайра элибизге кошулса экен деп келдим. Рахмат. Мен сени калып коем. Молодец. Эмирбек Каттыбаев, мен чоңураам. Ата дейт, мен сенден коркум. Ленин Троцкийден корксун. Сен Троцкийди билесиң. Азырында ошо Эмил Каптакаев коомдук ишмерге сөз берели. Рахмат. Ака дуасы батаңыз кабыл болсун. Арыбаңыздар, урматтуу бекендештер. Мына биз бүгүн ушерге келип атканыбыз, буга чейин да канча жыйын, канча ушундай бир пикеттерди өткөрүп аткан бир эле максат, бул коомдун тазаланышы, коомдо акыйкаттык, адилеттик болуш деп атабыз. Бүгүн баарыбызга маалым. Сот адилеттиги болмойун, коомдо адилеттик болбойт. Сотто калыстык болмойун, коомдо калыстык болбойт. Сот таза болмойун, коом тазаланбайт. Бардык маселени мына бузуп аткандагы, булгап аткандагы, тескери жакка буруп атканда соттор болуп турат. Мына бүгүн дүйнө жүзү билет. Бүгүн биз сөз кылып, ушерде талап кылып аткан Өмүрбек Текебаев, Дүйшөнкул Чотонов, Садыр Жапаровтар доомат менен, жала менен Атамбаевдин бийлигинин эки жүздүүлүгү, анткорлугу менен камалганын элдин баары билет. Бирок ошону билип туруп, бүгүн дагы сот акыйкаттыгы болбой, актабай, ошо актоого даабай турганы бул жаман көрүнүш. Бүгүн бир нерсени ачык айтышыбыз керек. Кандай кооз сөз болбосун, кандай кооз ураандар болбосун, кандай катуу демилгелер болбосун, эгерде сот акыйкаттыгы болбосо, ошо сот акыйкаттыгынын үлгүсү катары Чотонов, Текебаев, Жапаровтар акталып чыкпаса, анда коомдо адилеттик, калыстык болот деп айтыш кереги жок. Бул турмуш акыйкаттыгы. Ошондуктан сөздү узартпай, ушердеги турган элдин аттан, жалпы телевизорду көрүп, интернеттен көрүп аткан элдин атынан биз акыйкаттыкты талап кылышыбыз керек. Текебаевка боштондук, Чотоновка боштондук, Жапаровка боштондук деп талап кылышыбыз керек. Рахмат. Өзгөндөн келген Усен мырза, Самохвалов Виктор Иванович деген жазылыптыр. Жакындап келсеңиз. Самохвалов Виктор Иванович, можете подойти уже, скоро вам слово. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз калкым. Бул жерде, ушул жерде адилеттикти тилеп, акыйкаттыкты тилеп келгениңиздерге көз жашымды агызгым келип толкунданып турам. Анча-мынча сөзүм туура эмес болуп калса кечирим сурайм алдын ала. Бардыгыңыздарга ден соолук каалайм. Сөзүмдү эмнеден баштарымды билбей алып калдым. Келгениңиздерди көрүп, эл деген ушундай селекен. Бу Садыр Жапаров, Текебаев, Чотонов кимдер? Булар элдин каймактары, элдин алдында чыккан лидерлер десек, эч качан тарыхта жаңылышпайбыз. Урматтуу калайык калк, урматтуу кыргызстандыктар жана кыргыз элим, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө атаңар, энеңиздер, уул кыздарыңыздар ушу тынчтык болсо экен, Кыргызстанда жакшылык болсун деп үмүт этип отурат. Ошол Кыргызстанда жакшылык эмнеден башталат?
акыйкаттыктан адилеттүүлүк болсо. Болгон сот мына айтып кетсек Дүйшөңүл Чотонов аксакалыбыз эч жерде күнөөсүз камалып отурат. Ар бир жараныбыз сен Садыров, сен Текебаевчи дебей, ушул жерге келгендин бардыгы акыйкатсыз деп келгендер. Ушунчалык толкунда болбойт эле. Ошондуктан мен айткым келет. Урматтуу депутаттар, баары ушул жерге келип сүйлөп бергениңиздерге рахмат. Жана алыскы Баткенде элдин ичине чыгып, сотто тике карап айткан сөзүңүз бар. Эмнеге мен сотто тике мен бузбай турмун эсеге. Сооронбай Шариповичке кайрылгым келет. Эки менен угуңуз. Эгерде мына Атамбаев досуңузга окшоп жолдо каламыз келбесе, тарыхта таза из калтырганыбыз келсе, ушул 3 жараны чыгып жаңылыкка. Рахмат бардыгыңыздарга. Урматтуу сөз сүйлөмчүлөр, сиздер түшүнсөңөр, бизде 50ден ашык адам жазылды. Анан ар бирөөнүн түшүнгөндөн сүйлөсөңөр. Экс-генпрокурор, экс-депутат Аида Жеңишбековна Саляновага берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар. Мындан 2 жыл 2 ай мурун Өмүрбек Черкешевич Европадан учуп келди. Ал камаларын билип келди. Бийик адам кайсы жерде болсо дагы бийик боюнча калат экен. Түрмөдө, эркиндикте, ал бийик боюнча калат экен. Мына ушул бүгүнгүгө чейин акыл насаатын айтып, улутка кызык ак жерде бөлүсүп, жара жаап, такыр менен тамаша кылгандар менен бүгүн жүрөт. Мейли, сот дагы, укук коргоо органдары дагы жок. Элдин ой боюнча алар кылмышкерлер. Ошол эле Атамбаев, Жолдубаева, Сегизбаев. Саламатсыздарбы? Мен Уралдын өзүңүздөн таанымадымы? Кый буйу чыгып, чырылдап жаткан, чындыктан танып, чырагын жагып булуттун төбөлдөрдө, көздөрүн кагып кыйкырды, көздөрүн көрүп, күн болуп калган соткайда, канатын кайрып, кайгыга талды кыргылды. Кыйынмын деген кыйындар канча жыйылды. Өткөрүп жатат азапка чыгып, айтканын кылып, иштелбейтин, ызасы кайнап, устугун ташпай кайрылып, көздөрү жайнап, кареги жашка үйрөнүп, кеткен эле, кылмышкерлер чыксын деп, азапка сурап, жандалып турат. Көзүн тосуп, экеюн аркалып, эркелейин, кызы тартуу, маңдайына жазылган, көп жыл бою көздөн калбай, үзгүлтүрүн сайланып, Текебаев. Саясатты абдыран, айыптарын, изи кайтып, еденден айырган, алкырап, калкыбасып, сөз табалган, кулактарын жапырган, бийлигинен пайдаланып, тектен чыгып, ашылган, чындый чыкты, чыра менен булуктарын жасырган, буйрук менен шайкаларга жалган жала, жардамчып, акыйлык кылмаган, калкаларга курган балга, айламадан танылып, чындык чыгып, чыгаанмаган, эли кыйып, кыйнаган. Рахмат. Армандын айтып төктөктү, ашатын эле төктөктү, абагын элдин сурабы, сакинли көчкө тектеппи, креслого жабышкан, чиновникти көкпетти, өлкөсүндө нур ойлобоз, кошомат жеңелбекти, кондоп коер бекенсиң, көчкө тепсе өкпөттү, андан башка нерейин, бийлигиңди сөгөйүн, өлкөнү анып тонугун өрүгүн деле көрөйүн. Түнөсү табылбай көпчүлүгү бүттү түшкөн, паракор бизди башкарган, Кытайдан кагыз акчалган, тез тоңдойбун деп алган, оңго ойбагын жеп алган, ага окшогон чоңдордун алтыгы неге кайрылбайт, турдум жыпты стагындын, курсагы неге жарылбайт, алды калап, паракорду бакалап, пайдасыздар отурат келечек жолдун балгалап. Бир министр ажарда бир такыр баспаган, таза колго таккадан, сапаштын иши урулду, кайгактаган максаган, ушундай заман бизде бар, коррупция каптаган, айып пулдар бөлөйдү, айдоочуга жакпаган, жолдор болсо тешилди, ош пишеге каптаган, калп эле мыйзам жазышат, деп коррупция. Кошоматчы көчкөдөн
келдің ойласам отырғы сөзі 100 000 сом оттан дескен тұрмай отырып алып борбордан отын құсқа жүк жылытпай оқырсам неге ұсышпай қарыздан ұдап жегендер қарғыштан менің ұтылбай сол сөздерді сол ұрмай саудагер болдың өтмедің Hakikat doğruluk olan akıtı çekildi. Eğer tüdümle başlar, sağlıklı çoğu kurum olsun, oyunlarda bir kurum olsun, Allah vardır. Abi, atanlarına bayram vardır, boklumlar, sorun başına geçti, sonra. O çocuklar muhakkak bütün olanlar sorun. Ak, iyilesi yoksunlar. Kör adamlar geldi, ak mesele, kara dese, kara olmalı. Kara olmalı. Buna ki, biz sarı demenin akıl çıkış gerek, bu da elektrik enerjiye uçuş tamamen. Hiçbir debayı, canlı canlılarına kadar aktar beklememiz. Anda sarı yaparlıkta canlı canlılarına taraflı aktar beklememiz. Aktar beklememiz. Akderi bir korkutan da bir fazla var mı? Tabii yapar, haksızdan görülür. Bir videoyla uçuşmuyor. Korkutan sürekli de var. Buradaki canlı canlılarına iyi mi? Görülüyor da açıklar. Hakikat kararlı. Canlı canlılarına aktar olsun. Boşunlarına sabit yapar. Canlı canlılarına aktarsın. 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 Hürmet görülüyor. Hakikat kararlı. Урматтуу туугандар, ошондуктан мен ким улуттук маселени көтөрүп чыкса мен баарын колдой берем. Ошондуктан мен Садыр Жапаровду колдогону келдим. Садыр Жапаров көбүнөн айырмаланып, мегакомду сактап калган. Бирөөлөр сатам деп атканда. Сактап калганбы? Сактап калган. Кулдар маселесин көтөрүп чыкты. Эгер мүмкүнчүлүктөрүңүздөр болсо, YouTube'га кирип 8 бөлүмдөн турган бир Жогорку Кеңештин 5-чакырылышынын 2012 жылы июнь айында өткен жыйыны бар. Ошону көрүп коюңуздар. 8 бөлүмдөн турат. Ал жерде ал убакта Жогорку Кеңештин төрагасы Кемеле, ал жерде ошол кездеги өкмөттүн башчысы Кемеле, ошонун баарын көрүп коюңуздар. Зерикпей отуруп 8 серия. Аты жөнүңүздү айтып коесаңыз, фамилияңыз? Мен Жапаров Сабыр Нуркожоевич, Жапаров Садыр Нуркожоевичтин бир тууган агасы болом. Бүгүн ошол соту болот деп эртең менен ушул жерге келгенбиз. Биз эми тарапташтары жана бир туугандар ушу соттон үмүт кылып биз келдик эле. Эртең менен болду биздин Садырдын соту. Эми аны мурун караган бир сот бар экен, ошон үчүн кийинкиге жылдырып койду. 30-ында саат 4кө деди, кечки саат 4кө болуп калды да. Ошол эми. Кандай карайсыздар соттун чечимине? Эми соттон биз соттун чечимин кандай болгондо дагы биз баягы акыйкатты издеп атабыз да. Эми үмүт кылып турабыз. Эми азыр мына жаңы кодекс менен бул жаңы кодекс менен эле каралмак. Жаңы кодекс менен баягы эми срогунан бир аз кыскартылат деп аткан да. Биз болсо андан кийин эмеге 1-май райондук сотко эртең кайрылабыз, Кудай буйрса. Эми үмүт бар. Бул эми саясатта, саясий чечим, бул жерде саясий чечим болуш керек деп үмүттөнүп турабыз да. Биз кимден үмүттөнөбүз? Биз президентибиз Сооронбай Шарипович Жээнбековдон үмүттөнүп турабыз. Себеби дегенде өткөндө мына саясий чечим кабыл алып, энебиз каза болду, ошогон топурак салганга саясий чечим кабыл алып, өз мойнуна алып Сооронбай Шарипович жиберди. Мыйзам жол бербесе дагы саясий чечим менен ошол жиберип энебизге топурак салып келди. Мына элдин баары ыраазычылыгын билдирип атат. Биз да ошол убакта айталы деген ыраазычылыгыбызды айта албай калдык. Себеп дегенде биз өзүбүздүн баш учубузду жей албай турдук эле ошол убакта. Эми биз да ошол ыраазыбыз Сооронбай Шариповичке. Эми азыр биз ошо Сооронбай Шарипович саясий чечим кабыл алыш керек деп биз ошолордон үмүттөнүп турабыз. Мыйзам боюнча жаңы ачылган жагдай толук бар бул жерде. Эми Кудай буйрса райондук сотко беребиз эртең. Ошол жактан
Эми президент өздөн дагы үмүт кылып турабыз ошо саясий чечим кабыл алат деген ойдон. Ошо саясий чечимди эске алып ошо кандай дагы мындай эгер имиштер чыгып атат да Текебаевди балким кое берет депчи, а вот Садыр Жапаровдун ички ишине оорураак болуп анан балким кырматайын имиштер чыгып атат да ошо кандай карайсың? Эми алар имиштер эле чыгып атат, эми биз билбейбиз, эми баягы бизде жаңы ачылган жагдай деген бардык жанагы күбөлөрдүн баары тең ошол кезде түрмөдө отурган, түрмөдө кысымдын негизинде алган деп өзлөрү чыгып туруп интервью беришкен, бүт баары тең показания берели десе соттор караган эмес. Ошол кезде райондук сот да карабаган, райондук соттон каралган, а эми шаардык соттон алар чыгып биз барып көрсөтмө берели десе албай коюшкан. Эми ошол видео кайрылуу жасашты алар. Жасашкан, ошол убакта эле жасашкан. Эми Кудай буйрса чечилет деген ой бар. Азыр баары тең мынакей берки саясий туткундар деп эсептейбиз. Ким Бектур Асанов, Кубан Кадыров, Бекболот Талгарбековдор мына ушулардын баары чыга баштабады. Эми биз дагы үмүттөнүп турабыз ошо чыгат деген. Ал эми Текебаев чыгат, Садыр Жапаров чыкпайт деген эми ар кандай сөздөр жүрүп атат. Эми аны билбейт экенмин. Ал боюнча эч айтылбайт. Ден соолугу кандай азыр тапты Садыр Жапаровдун? Мен ден соолугу Кудайга шүгүр барып жолугуп турабыз. Адвокат тез кирип турат. Кирип ал акыбалын сурап турат. Жакшы. Өткөндө эмеден деле көрсөңүздөр керек, топурак салганы, энебизге топурак салганы барганда ошондой эле. Жакшы, мурдагыдай эле. Мен Садыр Жапаровдун адвокаты Шарабилдин Токтосу. Бүгүнкү митингден кийин сот азыр жылдырылды деп айткан. Бул канчасыга жылдырылды? Анан жаңы жагдайлар боюнча токтолуп кетсеңиз. Сот 30 апрель саат 16:00-ге жылдырылды. Эми жаңы жагдайлар боюнча айтып кетсек, бүгүнкү күндө Садыр Жапаровдун күнөөсү жок экендиги бардыгына белгилүү. Мына жабырлануучу деген Эмилбек Кыптагай ушул жерде жүрөт. Ал башынан акырына чейин айтып жүрөт. Садыр Жапаровдун бул ишке эч кандай тиешеси жок деп. Андан тышкары булар өкүмүнө жазган 4 күбө, 14 күбө дагы азыр кайтадан видео кайрылуу жасаган. Алар да айтат Садыр Жапаровдун бул ишке эч кандай тиешеси жок деп. Бүгүнкү күндө Садыр Жапаровдун күнөөлүү деген бир да адам жок. Мына ушулардын бардыгы жаңы жагдай болуп эсептелинет. Булар мурдагы сотто изилденген эмес, булардын көрсөтмөлөрү. Буларды тергөөчүлөрү кандай кыйнагандыгы, буларды мажбурлап көрсөтмө алгандарды бардыгы соттук отурумдарда далилденди. Демек, бул иш жаңыдан ачылган жагдайлар менен кайралып, эгерде кошумча териштирүү керек болчу болсо, анда прокуратурага жөнөтүлүп, буларды бардыгын сотто ачык айкын сурак кылып, андан кийин акташ керек. Садыр Жапаровдун күнөөсү эч кандай жок. Ошондуктан бир гана буга актоо өкүмү чыгарыш керек. Бөлө эч кандай чечим бизди канааттандырбайт. Эмнеге сот ушул кезге чейин жаңы бийлик келгенден кийин деле создуктуруп келет деп ойлойсуз? Эми биз аны айтып атпайбызбы? Мына мен биринчи прокуратурага бердик. Былтыры 29 майда каралганда эле акталыш керек болчу. Бул соттор качан бул саясий жол менен камалгандарды саясий жол менен гана бошотууга болот экен да. Анткени бул соттор өздөрү былчыкка батып бүткөн. Эч кандай туура чечим чыгарбайт. Ошондуктан булар өздөрүнө койсок, буларга толук айтыш керек. Мындай чечим чыгар десе, ошондо гана ошондой чечим чыгарышы мүмкүн.